Жумушка барганда начальник караул болот ар бир караулда. Ал начальник караул буйрук берет. Азыр барганда мындай кылабыз: биринчи эми өрттү көрөбүз, кандай өрт болуп атат, ошого жараша иш кылабыз. Биринчи адамды сактайбыз, биринчи рукавдарды тартпайбыз, суу бербейбиз, биринчи адамдарды сактайбыз. Лестницаны көтөрүп алып, аппаратты кийип, адамды биринчи алып чыкканга аракет кылабыз. Андан кийин экинчи максатыбыз ошо өрт өчүрүү болуп эсептелет да. Мен бул жумушка киргенден кийин бир жылдан кийин кызыгып баштадым. Мен жумушка киргенде эле балдар спортко деп кетишчү. Анан кийин алардын жанагындай төртүнчү этажга чуркап чыгып, жип менен түшүп, машыгып аткандары аябай кызык болду. Мен дагы катышсам деген ой болду. Анан кийин ошентип кызыгуум артып, анан бир жылдан кийин мен дагы ошо спорт жагына кызыгып, бир жылдан кийин катыша баштадым. 2012-жылы Нарын областында Кыргызстан боюнча соревнование өткөн. Ошол жактан эң биринчи грамота, эң биринчи жетишкендигим ушу грамота, анан медаль болгон пожарный прикладной спорт боюнча. Ал жактан дагы эми жакшы результат көрсөткөн эмесмин, бирок үчүнчү результат көрсөткөм. Ошол мага биринчи жолу катышып аткандыгыма аябай мындай чоң, биринчи жолу болуп аткан үчүн аябай сүйүнгөм.